Ассалому алейкум, мусулман бир туугандар! Сиздер менен Базар Кабар каналы, туугандар. Бүгүн 21-март, Нооруз майрамыңыздар менен, туугандар! Ошто, Ош шаарында, туугандар, келечекке кетти. Рубль курс бааларын тартып көрсөтөбүз, туугандар. Бизди 100 000, 100 миңдеп адамдар көрсө, туугандар, 98 миңи, туугандар, лайк баспай, подписаться кылбастан көрүп, туугандар. Подписаться этип, лайк басып, туугандар, просмотр менен бирге алып кетиңиздер. Мына, банк компаньон, туугандар. Доллар 96, евро 107, рубль 85, сатылуусу 1050дөн сатылып атат, туугандар. 200 сом банкка калып атат ар бир 1000 рублиңерден, туугандар. Анан жада калса айтып кетчү нерсе, туугандар, биздин Ош шаарынан рубль курс бааларынын тез тез билгиңер келсе, туугандар, описанияга дагы бир каналды калтырабыз, өтүп көрсөңүздөр болот, туугандар. Азыр обмен валюталарды көбү сурап атат, обмен валюталарды тартып көрсөтөм, туугандар. Лайк басышты унутпаңыздар, туугандар. Мына, рубльди 87ден алып 93төн сатты, туугандар. 87ден алып 92,5дан сатты. Мына, туугандар, 87ден алып 92,5дай сатты, туугандар. Обмен валюталар, туугандар, мына, бизде ушундай, туугандар. Негизи өзү рубльди интернеттен көрсөң, бирге бир көрсөтүп атат, негедир банктар ар бир 1000 рубльден 200 сом алып атат.